Боз үй бул көчмөндөрдүн көчүп конуп жүрүүсүнө ылайыкташтырылган үй болуп эсептелет. Бул тарыхта эки түрдө болот. Биринчиси жүктөмө, экинчиси сүйрөмө боз үй. Илимде муну кыргыз үйү деп дагы атап коюшат. Ошондой эле кийиздин көп пайдаланылышы жайында ысыкты, ал эми кышында муздакты тосуп турган. Боз үйдүн келип чыгышы негизинен эле көчмөндөрдүн муктаждыктарынан улам келип чыккан. Анткени боз үйдү тигүү жана аны кайра чечүү көчмөндөр үчүн ылайыктуу болгон. Боз үйдүн эң чоңу, эң коозу өргө деп аталат. Жана бул өргөнүн чоңдугу 6дан 12 канатка чейин жеткен. Өргөлөр байыркы манас эпосунда дагы активдүү түрдө пайдаланылып, жана ал нерсе бийик тоолорду чагылдырып турган. Азыркы боз үйлөр байыркы боз үйлөргө караганда архитектура тарабынан көп деле өнүгүп өспөгөн. Бул жерде кошумчалай кетчү бир гана нерсе бар. Бул нерсе көп кабаттуу боз үйлөрдүн кирип баштаганы. Ал эми боз үйдүн ичиндеги ар кандай жасалгалар, кооздолор, ичиндеги эмеректердин аталыштары мурунку боюнча эле сакталып калган. Жана азыркы турмушубузда активдүү түрдө пайдаланылды. Боз үйдүн жасалышы колөнөрчүлүктүн көптөгөн түрлөрүнө таянылган. Менин оюмча боз үйдү жасоону биз 3 топко бөлүп карасак, бизге ал түшүнүктүүлүктү да жана иреттүүлүктү да камсыздамакчы. Биринчиси бул боз үйдү жасоого кеткен материалдар жана алардын жасалышы, даярдалышы. Экинчиси бул ошондой эле жабдуулар, аспаптар жана боз үйдү жасоодогу жумушчу операциялар болуп эсептелет. Кылымдардан бери өмүр сүрүп келген бул турагыбыз алгач кандай эмеректерден турса жана ал эмеректер кандай кызмат аткарган болсо, биздин күнгө чейин ошол боюнча сакталып келген. Ошол эмеректердин ар бирине өз-өзүнчө мүнөздөмө берип, кыскача айта кетели. Биринчиси кереге. Кереге боз үйдүн дубалы катары тургузулуучу жыгачтан жасалган, узундугу 180-230 сантиметрге жеткен буюм. Экинчиси уук. Уук кереге менен түндүктү бириктирип туруучу, чабык жыгачтан жасалган, узундугу 2-3 метрге жеткен буюм. Ал эми түндүк болсо, боз үйдүн төбөсүнөн жарык киргизүүгө ылайыкташкан жана от жакканда ал жактан түтүн чыгат. Түндүктүн эскизи мамлекеттик желегибизде сүрөттөлгөн. Андан кийин турдук. Боз үйдүн керегесин жана ууктун билегин жабуучу койдун жүнүнөн жасалган өрө кийиз. Үзүк. Ууктардын үстүнөн жана керегенин башынын бир аз жерин жабуучу кой жүнүнөн жасалган калың кийиз болуп эсептелет. Ал эми түндүк жабуу болсо, түндүктү жабууга арналган 2 метрдей келген 4 чарчы кийиз. Эшик. Бул боз үйдүн элдер кирип чыгуу үчүн жана ошондой эле боз үйдү калкалап туруучу калканычы болуп саналат. Түрлөрү негизинен төмөнкүчө болуп бөлүнөт. Эң биринчиси чий эшик. Бул өлчөмүнө ылайыкталып, тазаланып, даярдалган чийлерден турат. Ортосуна жана эки капталына күч келбеси үчүн ичке тилинген көк оролгон майда чийлерди арасына аралаштырып жиберет. Эшиктин босогодон төмөнкү түндүккө чейинки созулган аралыгы кончок деп аталат. Ал кончоктун эки жагында эки боосу болот жана аны эки капталдагы ууктарга байлап коет. Андан соң кийиз эшик. Бул жалаң гана кийиздерден гана жасалган эшик. Андан соң кош канат. Бул аты аталгандай эле эки бирдей тактайдан турат. Туурасы 40-45 см, ал эми узуну 150-170 см. Боо чуралкалары аты аталып тургандай эле негизинен боолордон түзүлөт. Боз үйдүн ар бир эмеректеринин бекем болушуну камсыз кылат. Чий эшиктин жогорку босогонун түндүккө чейинки бөлүгү кончок деп аталат. Ал эки жагынан эки боо менен капталындагы ууктарга байланат дагы бекемделет. Жел боо. Бул узундугу 4,5-6 метр келген эки боонун бир учтары түндүктүн алкактарына тушма-туш байланат. Тегирич. Эни 20-40 см келген термотаардан даярдалган кооздук жасалгасы. Кылдырооч. Кооздоо жана жылуулоо максатында жасалган терилген таар. Чыгдан. Бул боз үйдүн ашканасына тосулган таар. Анын аркасында идиш-аяк жана тамак-аштар сакталат. Бакан. Бул жоондугу билекке жакын, узундугу 3-5 метр келген, бир учу ачеке, экинчи учу мукур учталган жыгач. Бул боз үйдү көтөрүүдө жана түшүрүүдө колдонулат. Боз үйдүн тигилиши жана анын пайдаланылышы. Боз үйдө төгүү төмөнкүдөй иретте ишке ашат. Биринчи, боз үйгө ыңгайлуу
эшигин кайсы жакка каратууну аныктоо. 3-чү керегелерди жайгаштыруу. 4-чү бул бир адам түндүктү өйдө көтөрүп турат жана башкалар болсо бууктун бир учун түндүккө, калган бир учун бул керегелерге байлайт. Керегенин сыртынан чий капталат жана анын сыртынан турдуктары жабылат. Ушинтип боз үй курулат. Боз үйдү курууда негизинен кеминде 2 адам болушу керек. Анын бири түндүктү көтөрүп турууга, ал экинчиси болсо боз үйдү курат. Ал эми 4-5 адам болсо боз үйдү куруу иши жеңил болот жана бак бүтөт. Ал эми чоңураак боз үйдү курууда түндүктү көтөрүү иши ат менен аткарылышы да мүмкүн. Боз үйдүн кире бериш бөлүгү босого, тор жагы аты аталгандай тор. Кирип баратканда оң жагы эптик жагы, сол жагы эр жагы деп аталат. Тор жагына килем көшөгө тартылып, такта коюлуп, сандык, үкөк, үстүнө жүк жыйналат. Анын алдыңкы жагына шырдак, жыртышук, көлдөлөң, этегирээк жактарына тар, талпак сыяктуулар салынат. Эр жагынын жогорурак жагында эркектердин тышкы аярлуу кийим-кечектери, курал-жарактары, күнүмдүк колдонулуучу жумушчу кийимдер, ат токулгалары жайгаштырылган. Ата-бабаларыбыз боз үй тигүүдө өтө чеберчилик менен жана геометриялык теоремалардын негизинде жасашкан. Мунун негизинде төмөндөгүдөй пикир бар. Бизге белгилүү болгон Пифагордун теоремасы, Пифагордун сандары деген терминдер ата-бабаларыбызга ага чейин эле белгилүү деп эсептешет. Анткени биринчиден керегенин көзөнөкчөлөрү геометриялык фигура болгон ромбтордон турат. Жана ал теореманын негизинде жактары жана карама-каршы бурчтары барабар, ал эми диаметри перпендикулярдуу. Ал эми экинчиси түндүктүн бийиктигин, башкача айтканда диаметрин аныктоодо айлананын узундугу болгон трансент тийгизген 3,4-түн радиуска болгон 2 эселенген көбөйтүндүсүнө барабар экендигин ата-бабаларыбыз колдонгон. Жана мындан башка дагы тоордуктарды бучууда тик бурчтуу төртбурчтуктардын диагоналдары барабар жана кесилишкен жеринде тең экиге бөлүнөт деген теорема туура келет. Томогодой болуп тигилип келген боз үй түпкү ата-бабаларыбыздан бери эле көчмөндүүлүк кезибиздеги бирден бир ыңгайлуу турак жайыбыз. Илимий эмгектерде анын эң алгачкысы алачык түйүндө башталып, кийин дыйканчылыктан мал чарбачылыкка бөлүнүп, көчмөндүктүн өсүшү менен андан ары өнүктүрүлүшү тезделип, жыйынтыгында азыркы биз колдонуп жүргөн боз үй. Архитектуралык татаал комплекстерге катыштыгы бар кыргыз боз үйүнүн жасалышы так илимдердин айрым закондоруна байланыштуу экендиги талашсыз. Бабаларыбыз боз үй жасоодо алгач чабакча жыгачты кыюу ишин анын бышкан мезгилинде өсүүсү токтогон кеч күздөн эрте жазга чейинки жылуулукка илинип жанданышына үлгүртпөй, ошол тыным мезгилдерде колдонуп келишкен. Ал жыгачты иштетүүдө экиге ажыратып, көздөгөн буюмдун даярдалышына мүмкүнчүлүктүн өтө начар болоору эске алынган. Мунун шарттары тиричилик жөнүндөгү илим биологияда да кеңири баяндалат. Боз үй кыргыз архитектурасынын башаты. Дүйнөлүк архитектурада Египеттеги тепкичтүү формадагы тургузулган пирамидалар архитектуранын башаты болуп эсептелинет. Кыргыз эли Сматсандын тарыхый жазмаларында эскерилгенден тартып, кыргыз элинин 2200 жылдык байрамы белгиленген. Мына ушул шарттарда тарыхый окуяларга, тарыхый шарттарга байланыштуу кыргыз эли